Улуттун өнүгү жолу каада салт жана улуттук баалуулуктарда жатат. Кылымдар бою сакталып келе жаткан элдин баалуулуктарын сактоо зор мааниге ээ. Кадамжай районунда элеттик аялдардын күнүнө карата ооз шеберлердин көргөзмөсү уюштурулуп. Катышуучуларга жогорку маанай тартуулап, кыргызын кыргыз экендигин тааныткан кылымдар бою өчпөсүн сакталып, муундан муунга өтүп келе жаткан каада салттар иш-чараны көркө бөлөдү. 2015 жылы 15 июнда өкмөттүн токтому менен 18 июн элеттик энелер күнү деп белгиленген. Ушу бардык жакшы нерселер, бардык салт-санаалар, каада салттар бардык элеттен башталат. Ошо бүгүн биз Баткен облусунун аялдарын, энелерине, лидер аялдарды чогултуп, Кадамжай районунун Айдыркен шаарынын Гавьян аттуу жайлоосунда элеттик энелердин элеттик жашоонун бир көрүнүшүн көрсөтүүгө чогултканбыз. Элеттик аялдардын коомдук орду жана алардын эмгеги канчалык баалуу экендигин белгилөө бүгүнкү иш-чаранын негизги максатын түздү. Ал эми коом үчүн маанилүү чечимдерди чыгарууда аялдарды катыштыруу, деги эле аял затынын статусун бекемдөө багытында иш алып барган коомдук ишмер Айнур Алтыбаева аял заты улуттун жүзү болгондуктан аларды ар тараптан өнүктүрүүгө багытталган программаларды ишке ашыруу зарыл деп белгиледи. Элеттик айымдардын күнү менен баарыңыздарды куттуктайм. Бул өзгөчө майрам. Кыргызстан агрардык мамлекет. Ошондуктан 70% Кыргызстандын эли ушу аймактарда жашашат. Ошон үчүн бул өзгөчө майрам деп эсептейм. Элеттик энелер күнүн арналган көргөзмө Кадамжай районуна караштуу Бирлик айыл аймагындагы Гавьян жайкы эс алуу жайында жаратылыштын койнунда өткөрүлдү. Ага президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Жаныбек Исаков баштаган район шаарлардын администрацияларынын өкүлдөрү катышты. Ачык асман алдында кыргыздын улуттук тамак аштарынан даам сызып, кол өнөрчүлүк көргөзмөсү коюлуп, элеттик аял затынын бир күндүк турмушу чагылдырылды. Энелер, апалар, эже карындаштар, чындыгында өлкөнүн өнүгүшүндө силердин ордуңуздар өтө чоң. Биринчи эле кезекте ошол коомубузду мындан ары улайтырган биздин келечек балдарды төрөп, тарбиялап чоңойтуш. Экинчиден, социалдык жактан биздин коомдо пайдаланып жүргөн, колдонуп жүргөн ар кандай улуттук каада салттарыбызды кийинкилерге жеткирүүдө жана экономикалык багытта ишкерликте башка багыттарда чоң жумуштарды аткарып жүрөсүздөр. Кыргыз элинде аял заты ар дайым урматталып, үй бүлөдө жана коомдо татыктуу орун ээлеп келген. Аларга эне, жубай катары да аяр мамиле жасалып, сый урмат көргөзүлгөн. Ошондой эле кыргыздын каада салттары, моралдык этикалык чен өлчөмү, жүрүм-турум эрежелери да өз убагында аялдардын ордун жогору көрсөтүп келген. Аталган саамалык инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү өлкө башчынын жарлыгында камтып өттү. Алтынай Шабидинова, Ислам Толубаев, Алтын Бешик жаңылыктары.